Pandemiya uçurundagı oor tüşük köpçülüktü kıyın kırdı alğa keptep, joopkerçiliktin köbü medicina kızmatkerlerine artıldı. Ak halaçandar öz ömürün tawakelge salıp, jarandardın salamattığı üçün gana güreştü. Buga çeyin ömür sakçılarının adal emgege eske alınaar aytılıp, mamleket tarafından kenemte tölönöör aytılgan. 27 jıldan beri darigerlik kızmatta arkalagan Gülbayram Berdalıyeva darigeri üçün eng negizgisi karajat emes eldin salamattığı dep, kızıl zonada iştegen gündörün göz jaş menen eskeret. Televizordan aytılıp atpadı. Bugün 600 kişi vurdu, oşonun içinden 50 kişi vraçtar. Bugün 20 kişi öldü, oşonun 5 kişisi vraçtar. Oşonun da kankide gözünün jaş kelet da nege vraçtar depçi. Akça beret, berbeyt, ammel oylogon joks, prosto oşol organdardı körüp alıp. Vraçtar kança oruştu, bizdin vraçtar kança oruştu. Ошлорду көрүп алып, акчанды ойлойсуң кандай кести. Гүлбайрам Бердалиева сыяктуу кызыл зонада иштеген дарыгерлер менен ыктыярчыларга компенсация берилген. Ал эми вируска кабылып, андан айыккан же каза болгон дарыгерлерге өзүнчө жөлөк пул каралган. Ал үчүн өкмөт милдеттүү медициналык камсыздандыруу фондуна 500 миллион сомдон ашык каражат бөлгөн. Ага кошумча саламаттык сактоо министрлигине да 100 миллион сом берилген. Бирок дарыгерлер жөлөк пулду өз учурунда алган эмес. Аны саламаттык сактоо министрлиги документ толтуруу кеч башталганы менен түшүндүрдү. Период бул июнь-июль. İyun-iyul ayında ooru küçüp bari iştegendikten dokumentlerde tolturanga hiç kim jetişken jok. Alardın köpçülügü oorup ooru kanada jattı. Al emi dokumentte çoğultuğu gerek bolçu. Oşol uçurda kompensasiya berüü toktop turdu. Darigerler de algaçkı jolu anday dokumentlerde tapşırgandıktan alar alıp kelgende bardık punktar tolu emes bolgon. Alardı kayra artka kaytırganbız. Учурда компенсация алуу үчүн 2,5 миңге жакын медицина кызматкери арыз тапшырган. Ак халачандар каражатты алуу үчүн 6-7 пункттан турган документ толтуруп, илдетти кайдан жана кимден жуктурганын да көрсөтүүсү керек. Ал эми саламаттык сактоо министрлигинин көзөмөлүнө карабаган ооруканада иштеп, вирус жуктурган дарыгер министрликтен жөлөк пул ала албайт. Больница, которая к нам не подчиняется, то есть бизге башка саламаттык сактоо уюмдары да кайрылууда, алар биздин структурага кирбейт. Алар да өз милдетин аткарып жаткан учурда илдет жуктуруп алганда, биз компенсация төлөгөнүбүзгө нааразы болгон. Мен юрист катары аларга түшүндүрдүм. Буйрук боюнча илдет жуктурган дарыгерлердин баарына төлөнүүсү керек. Бирок бизде андан тышкары саламаттык сактоо министрлигинин 398-чи буйругу да чыккан. Андан улам аларга компенсация берилбейт. Бүгүнкү күндө коронавируска кабылган ак халатчандардын саны 3,5 миңден ашты. Анын 3 миңге жакыны илдеттен айыккан. Пандемия башталгандан бери алардын 477-сине 200 миң сомдон компенсация төлөнгөн. Пневмониядан каза болгон 29 дарыгердин үй бүлөсүнө 1 миллион сомдон берилген. Талай Гүлерматова, Талас Аманбеков, 5-канал.